Бүгүнкү күндө бул карыялар үйүндө 48ден ашуун карылар бар. Мындай эркектерге караганда аялдар басымдуулук алат. Ленин райондук карылар үчүн комплекс өндүрүш интернатынын директору Динара Диканбаева эненин баркын билип, анын ыйыктыгын кол жеткис бийиктик зат экендигин айтып, биз апаларга бүгүн гана эмес, ар дайым өз камкордугубузга алуубуз керек дейт. Эне деген кандай жагымдуу, кандай баалуу сөз. Ошондуктан биз энелерге таазим кылышыбыз керек. Бүгүн Жусуп Бакиев атындагы коомдук фонд келип, ушул интернаттын кызматкерлерине жана апаларга майрамга карата акчалай сыйлыктарды материалдык жактан жардам бергендигине ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул күнкү майрамдык иш-чара бул жерде белгиленди. Анда карыялар үйүндөгү улгайган айымдарга майрамдык шаң тартуулоого Жусуп Бакиев атындагы коомдук фонддун торогасы Жаныш Бакиев барды. Аты аталган фонд Ленин райондук карылар үчүн комплекстүү өндүрүш интернатындагы апаларга кандай кыйынчылык болсо да, баштарынан өткөрүп чыдамкайлуулукка, кайраттуулукка чыдаган аял затын ошол бийиктикти аздектөө, тереңдикти сыйлоо милдет экендигин айтып, майрамга карата 8 март эл аралык майрамы менен куттуктады. 6 марттан бери аталган коомдук фонд Кыргызстандын бардык тармактарында иштеп жаткан аялдарды куттуктоо менен бирге салтанаттын жүрүшүндө ар бир келген меймандарга баалуу белектер жана гүлдестелер ыйгарылып, аял затын артыкчылыгын даңазалаган концерттик программалар тартууланды. Гүлжан Шерпаева, Алтыхан Бабаев, Ала Тоо маалымат программасы.